Талас шаарынан ушул чакан там сатылып атат, 6 сотук участогу менен, локация аябай жакшы жерде. Урматтуу көрүүчүлөр, там издеп жүргөндөр, дарегине көңүл буруңуздар. Бул мен турган көчө Калинина көчө, могу көчө болсо Пушкина көчө. Ушул жерде футбольный поле бар, билебиз, жанында чоң жакшы парк курулду, туугандар. Номер 4 мектепке жакын, бул жактан номер 3 мектепке жакын, бул жактан деле центрге чейин деле жакын эле, болжол менен 1-2 километр деле чыкпаса керек. Но Маяковский көчө менен да келсеңиздер болот, жолдордун баары асфальттанган. Үйдүн ичине кирели, туугандар. Участоктун узун туурасы болжол менен 16га 35, жалпы 6 сотых. Бул тамдын ичи чакан, эски там, келечекте бузуп, жакшы там салып алсаңыздар болот же болбосо убактылуу деле жашай берсеңиздер болот. Бирок ичинде санузел, душ, туалеттери бар. Бул жагында эски времянка, складдары бар экен. Бул жагында бир көргөзүп коелу. Бул жагында дагы бир жайкы кухня. Эшиктин алдында бул жерде жакшы навес жабылган, пескоблок менен тосулуп, стяжкаланган. Огород жагын бир көргөзүп коеюн, андан кийин үйдүн ичине киребиз. Огороддун кененин караңыздар, бул жерде чоң өрүк бар экен. Үйдүн ичине кирели, бисмилла. Киргенде эле бул жери кухня экен, мынакей ушул эмеректер баардыгы калат дейт. Топкасы от менен дагы, ток менен дагы жылыйт дейт. Андан кийин бул жака киргенде бул жери мынакей холл, ТВ зона, мына кызыл китеби турат. Кызыл китеби баардыгы жайында, туугандар, госакт, техпаспорт баардыгы бар. Бул холлдон түз киргенде бул жагында бир спальный бөлмө, бул спальныйден дагы бул жагында ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Мына бул жагында санузел, душ, туалет баардыгы иштейт, туугандар. Ушу жакшы райондон участок издеп жүргөндөр же ушундай арзаныраак там издеп жүргөндөр, көрсөңүздөр болот. Баасын 38 000 доллар сурап жатат. Өзүңүздөр чалып, вариантыңыздарды айтып, соодалашып көрөсүздөр. Видео лайк басып коюңуздар, там издеп жүргөн туугандарыңыздарга, айыл группаларына жөнөтүп коюңуздар.